Салам, достор! Солго видеону шилтеп, Адыл мырзанын видеосунун кайрылуусун көрүп коюңуздар. Мен толугу менен колдоймун. Өзүнүн катталуучуларына кайрылып, 70ке жакын аппаратка каражат топтоптур. Азыр заказ кылып атышыптыр. Мен ойлойм, бул видеону көргөндөн кийин дагы, Кудайым буюрса, биз 2000ден ашык ушул кислороддук аппараттарды Кыргызстанга алып келебиз деп толугу менен ишенемин. Бизде байлар абдан көп. Бизде 100 000 сом эмес, 100 000 доллар бере турган кудурети жете турган инсандар көп. Ошо сиздерге кайрылып кетмекчимин, байкелер, моундай кырдаал, оор абалда ушул жардамыңыздарды берип коюңуздар. Мен дагы өзүмдүн атыман эки кислороддук аппаратка акча которуптум. Баарыңыздардан суранамын, ушундай кыйынчылык абалда биз биригип, ушу биримдик менен жеңе алабыз. Дагы бир жолу чоң рахмат сиздерге. Ассалому алейкум, достор! Азыркы мамлекетибизде, элибизде кыйын, оор акыбалда кечээ кайрылуу жасадык. ИВЛ, кислородный аппараттар жетишсиздик болуп жатат Кыргызстаныбызда, келгиле, кол сунайлы деп. Аллахка чексиз шүгүрлөр, көп адамдар бизге кайрылуу жасап, 70 аппаратка заказ бердик. Буюрса, понедельник алабыз. Дагы да элдер жазып жатат, 50 сом, карточкаңар, номериңер болсо жазгыла, коюп бергиле, биз перевод кылайлы ошол жака акчаны деп. Азыр жазган атам, ошол жака перевод кылсаңыздар, элге буюрса бирге жардам берейли. Рахмат сиздерге, Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Кымбаттуу кыргыз калкым, каякта ачсаң эле негатив дебестен, ошол нерселерди көрмөксөнгө салбай, чын жүрөгүбүз менен кандайдыр бир чечимге келелик. Элибизди элибиз сактай алат. Мейманканасы бар, ишканалары бар, керебеттери бар, баардык лицей болсун, лагерь болсун, баардыгыңыздарды убактылуу ошол нерсени оорукана катары колдонууга берүүңүздөрдү суранам. Үй бүлөмдүн атыман кичинекей болсо дагы бул нерсеге салым кошуп атам. 500 сомдон, 1000 сомдон болсо дагы келиңиздер, акча чогултуп, аппараттарды алалык. Адылбек мырза бир аппаратты 550 доллар деп атат, алсак болот экен. Мирбек эки аппарат алды, мен бир аппарат алып атам. Араңыздарда дагы көптөгөн жеке ишкерлер бар. Баардыгыңыздардан суранам, кайдыгер карабай, биздин катарга кошулуңуздар. Менен бирге өз элибиздин өмүрүн сактоого салымын кошо турган патриот ага инилеримди, эже сиңдилеримди катарыма кошулууга чакырам. Ооругандар сакайып кетиңиздер, Кудайым баарыңыздарды колдосун. Бир адамдан бир адамга бир өмүр демекчи, азыркы абалдан чыгууга жардамчы болуу үчүн өзүмдүн инсандык парзымды аткаруу менен бирге аз да болсо кыргыз элиме эки кислородный аппарат өзүмдүн атыман белек кылууну туура көрдүм.